Баарыңарга кутман таң! Мына, таңкы 5те биз көл жээгине келдик. Эң кызыгы, көлдүн жээгинде момундай издер бар экен. Азыр эжекелер, агалар айтып атышат, бул деген илбирстин изи болушу мүмкүн деп. Өтө чоң из экен мындай. Анан бул бир топко чейин, тетияка чейин жээк менен кетиптир, аябай чуркап кетиптир бул. Көлдүн жээгинде баарыбыз отурабыз. Мына ушундай кызыктарды көрдүк. Азыр көлдүн жээгинде эс алып, каалагандар сууга түшүп жүрүшөт. Касиеттүү Ысык көлдүн жээгинде таңды тосуу кандай керемет, кандай бакыт, жан дүйнөнүн тынчтыгы, канча кайгы унутулат, канча кыйынчылык унутулат, жан дүйнөң тынчалат. Кудай Таалам ушул бизге берип койгон керемет көл үчүн чексиз шүгүр кылам. Тынчтык, жан дүйнөнүн тынчтыгы, улуу тоолор, касиеттүү Ысык көл, биз жаткан пансионат, чыгып келе жаткан күн керемет. Бактылуумун, чексиз бактылуумун.